Саламатсыңарбы, сулуу айымдар, кандайсыңар? Мен Ош облусу, Кара Суу районунун Кара Суу шаарынан болом. Атым Турдугүл, мен 55 жаштамын. Назиранын марафонуна мен биринчи жолу жазылдым 21-январда. Ошондо 127 кило вес менен келгенмин. Бүгүн 14 күн бүттү, мен 120 кило вес менен марафонду аяктадым. Мен өтө кубанычтамын. Ошончо 6 кило вес таштаганыма мен өтө сүйүнүп атам. Себеби мен канча жолу марафондорго катыштым, мындай марафонду мен көрбөдүм, биринчи жолу көрүшүм. Эки марафондо мындай ийгиликтерди көрбөдүм эле. Айына бир 3 кило, 4 кило таштайт элем, бул 14 күндө мен 6 кило таштап атам. Бул өтө мага ийгилик, өтө сүйүнүп атам, мен өтө кубанычтамын. Назира сиңдиме эмне дейм, рахмат, өтө күчтүү мотивация берди мага. Ушу менен эмне демекчимин: Назиранын марафонуна келгиле, катышкыла, өтө жакшы результат аласыңар. Азыр, мисалы үчүн, мен кызыма айтып атам кошулгун деп. Менин кызымдын кичине веси бар эле. Өкүнбөйсүңөр, өтө жакшы результат аласыңар. Мен өкүнбөй атам, ошо катышканыма сүйүнүп атам.